Мен эгерде өзүмдөн кандайдыр бир жумушта мыйзам бузууга жол берген болсом, баарыбыз эле, бар жок мекеме, ишканалардын жетекчилери же бир ар бир жаран мыйзам алдында жооп берүүгө милдеттүү. Мен өзүмдүн жок жерден каралоого жол бергим келбейт. Баягы ушунча жыл иштеп, өзүмдүн баягы ушул шаар үчүн деп салымымды кошуп келип, анан кайсыл бир күнү булардын ишин, айткан жумушун аткарбай койсоң, баягы шаар душманы же бир шаардын туура эмес эме кылып каралоосуна, албетте, мен жол бербейм и өзүмдүн укугумду кайсыл жерде болсо коргогонго, шаар тургундарына өзүмдүн ак экенимди тастыктоого мен аракет кылам. Бул жерде депутаттарды туура эмес жолго үндөө кимдир бирөөнүн баягы буйрутмасы сыяктуу билинип тургандыгы үчүн мен прокуратурага арыз менен кайрылгам, баягы мыйзам чегинде карап чечип берүүсүн. Азыркы күндө ар кандай бул жерде баягы жумуштан алуу маселесинин ар кандай түрлөрү менен алектенгени даана көрүнүп турат, бул аткаруу бийлиги тарабынан.